Туугандар, мына оор жүк ташыган немелер, айдоочулар, мына КамАЗдар, көмүр ташыган дейбизби, таш ташыган дейбизби, кыш ташыган дейбизби, иш кылып мондай шаардын ичинде жүргөндө мындай бир аз абайласаңыздар. Мына азыр мен качан түшүп кетет экен деп эле мына коркуп баратам да. Мына карасаңыздар, мына эч нерсе жабылган эмес, таштар жөн эле турат да. Азыр бир ямага, бизде толтура яма бар да, бир ямага түшкөн болсо, бир таш ыргып кетип, бирөө жарымды басып калбайбы. Ушундай кылганды токтотпойлубу. Мындай жок дегенде мындай тегиздеп, мына борт менен бирдей кылып кылса дагы бир аз неме болмок да. Мына ашырып жүктөп койгон да. Мына булчу, мына көрүңүздөр, бош эле таштар, мына кичине таштар. Чоң таш болсо мейли, кыймылдабайт дейсиздер, а бирок мына майда ташты бул учуп кетет да азыр бир ямага түшкөндөчү. Ушуну эме кылсаңыздар, урматтуу айдоочулар, туура түшүнүп, өзүңүздөрдүн жеке кызыкчылыкты ойлобостон эле мына ушул шаардын дагы, жарандардын дагы кызыкчылыгын бир аз ойлоп койсоңуздар. Качан бир кырсык болгондо анан башыбызды кармап калабыз да.